Алматы шаарындагы Шанхай кызматташтык уюму өлкөлөрүнүн жыйынынын негизги максаты спорт менен туризмдин дарамитин өнүктүрүү. Казакстандын демилгеси менен уюмдун 2024-25 жылдарга туризм тармагындагы биргелешкен планы иштелип чыгып кабыл алынган. Анда 20га жакын иш-чара камтылган. Документте инфраструктураны жакшыртуу, туристтик суроо талапты стимулдаштыруу, саякатчыларды тейлүүнү жакшыртуу жана аймактагы туристтик багыттарды алдыга жылдыруу боюнча чаралар каралган. Ошондой эле ар бир өлкө уникалдуу туристтик мүмкүнчүлүктөрдү жана ресурстарды сунуштоо менен өз салымдарын кошот. При нашем министерстве действует Международный университет туризма и гостеприимства. Биздин министрликтин алдында эл аралык туризм жана меймандостук университети иштейт. Ал түрк дүйнөсүнүн руханий туристтик борбору болгон Түркистан шаарында жайгашкан. Алдыдагы академиялык жылында биз ар бир өлкөдөн 2ден өкүлдүн демилгесин артыкчылыктуу түрдө кабыл алууга даярбыз. Биздин демилге эл аралык кызматташтыкты чыңдоого салым кошот деп ишенем. Кошумчалай кетсек, Шанхай кызматташтык уюмунун алкагында уюмдун туризм жана маданий борбор долбоору ийгиликтүү ишке ашырылууда. Алматы бул макамды кийинки шаарга берүүгө даяр. Биз өз тарабыбыздан Кытай Эл Республикасындагы Синдао шаарынын Шанхай кызматташтык уюмунун туризм жана маданий борбору катары талапкерлигин колдоого даярбыз. Орусиянын экономикалык өнүгүү министрлигинин экономикалык кызматташуу департаментинин мүдүрү Никита Кондратьевдин айтымында, бул кадам өлкөлөр ортосундагы кызматташтыкты чыңдоого жана маданий алмашууну кеңейтүүгө өбөлгө түзөт. Встреча прошла очень динамично и эффективно. По итогам встречи приняли, соответственно, план совместных действий на ближайшие 2 года, куда вошли российские предложения. Это 4 ключевых блока. Жолугушуу абдан корч жана эффективдүү өттү. Анын корутундусунун негизинде алдыдагы 2 жылга биргелешкен иш планы кабыл алынды. Орусия тарабынан 4 блоктон турган сунуштар берилди. Биринчиси ага жараша биргелешкен туристтик өнүмдөрдү алдыга жылдыруу. Биз туризм тармагынын кадрларын даярдоого, ошондой эле стандарттардын жакындашына жана саякатчылардын коопсуздугуна өзгөчө көңүл бурдук. Белгилей кетсек, акыркы блок биз үчүн өзгөчө маанилүү. Анткени Орусия туризм тармагын стандартташтыруу жаатында өзүнүн мыкты тажрыйбасы менен бөлүшүүгө даяр. Кийинки жылы биз Шанхай кызматташтык уюмунун алкагында стандартташтыруу жана жөнгө салууну жакындаштырууга арналган өзүнчө демилге даярдоону пландап жатабыз. Экинчи маселе виза режими. Бул маселе министрлердин жолугушуусунда кызуу талкууланып, бардык делегация башчылары тарабынан көтөрүлдү. Шанхай кызматташтык уюмунун өлкөлөрү виза режимин либералдаштырышы керек. Биз дагы ушул багытта иштеп жатабыз. Уюмдун бардык өлкөлөрү менен визасыз режим орнотулду. Ошондой эле топтук визасыз туруулар активдүү өнүгүп жатат. Алар 2023 жылдын башуунун айынын биринен бери Кытай жана Иран менен ийгиликтүү иштешүүдө. Биз кабыл алып жаткан бардык документтер туризм тармагындагы инвестициялык кызматташтыкты өнүктүрүү үчүн кошумча шарттарды түзөт деп ишенебиз. 1 августа 2023 года. Надеемся, что те документы, которые мы принимаем, они также создадут дополнительные условия, позитивные условия для развития инвестиционного сотрудничества в области туризма. Казакстан уюмга кирген дээрлик бардык өлкөлөр менен визасыз режим орноткон. Статистикалык маалыматтарга ылайык, Казакстанга келген чет элдик туристтердин 62% Шанхай кызматташтык уюмунун жарандары. Жыйындын жүрүшүндө туризм жана спорт министри Ермек Маржыкпаев Кытайдын, Ирандын жана Орусиянын тиешелүү мекемелеринин жетекчилери менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү өткөрдү. Кытай Эл Республикасындагы кесиптеши Гао Жидан менен кызматташуу жана 2025 жылкы кышкы Азия оюндарына катышуу маселеси талкууланды. Алматыда өткөн Шанхай кызматташтык уюмунун жыйынынын жыйынтыктоочу документи 2024-25 жылдарга туризм боюнча биргелешкен иш-аракеттер планына кол коюу болуп саналат. Период 8-13 сентября. Ушул жылдын айгоона айынын 8-нен 13-нө чейинки аралыгында биздин өлкөдө 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өтөрүн айткым келет. Ал Борбор калаада 100 миңден ашуун саякатчыларды чогулткан ири туристтик иш-чара болуп саналат. Сиздерди Борбор шаарыбыз Астанада уникалдуу долбоордун ишке ашырылышын өз көзүңүз менен көрүп, чоң таасир алууга чакырабыз.